Кырыгын димерип, Манастан калган дүрбүнү кайран жеңең Каныкей чын көзүнөн жиберип, бурамасын имерип, буркурап ыйлап жиберип, буудандын оозун бурду эле, баардыгына бел байлап, атаңдын көрү дүнүйө. Ошондо жеңекең аттарга гана дүрбүң сун дең, атты карап тур деле, караса көзгөн килдимбе, кара баскан тайтора кайда экенин билдимбе? Сарадырма курчукта салынган тонун тумшукта, көрүүчүнүн жолунда кара тала боюндан санап көрсөң, тайторум келе жатат, суюлгура суусун жалап, жаныбар атаңдын көрүң дүнүйө. Ошондон эле эки гана тулпар соңундан көгүлү бөлүнүп, кайран жеңең каныштан, ошондо көңүлдөгүн көксөгөн көк жалдарың көрүнүп, алтын айдар учук белбо, азиз кандын жалгызы, ай саралаң ат минген, кыл куйругун чак күйгөн, узун бойлуу кең дала сары талдан сайдырган, талы калган бечинде сап алтындан жасаткан, тагы калган бечинден муну ошондо бир эки аяшымдын аты деп угулдум агаңдат деп, алакең колдоп алып тур. Анын алдын карасаң, кудай бетин көргөзбө, көгүр апыс тон кийген, көк аласындун ат минген, кыл куйругун чарт түйгөн, арыстан адам малың жетпеген, арыстан тишиң өтпөгөн, ак балтайдын чубагы, арыстандын бириң будагы, мына ошондо бир эки аяшымдын аты деп алда сүрүп алып тур. Анын алдын карасаң, асман менен жериңдин тирөөсүнөн бүткөндөй, айың менен күнүңдүн бирөөсүнөн бүткөндөй, алды калың кара жер желдигинен түткөндөй, аңырайган капчыгай алкымынан бүткөндөй, кыймылдаса кара жер кызы талак Манаска жерлигинен түткөндөй, байкушумдун аты деп угулдум агаңдаты деп, ошондо эр Манас гана колдоп алып тура.